Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендеп жаткан бир туугандарым, амансыздарбы? Сиздерге көп эле жолу метро Добрынскийдагы кыргыздар мындай эмгектенген бир рынок деп дагы эки үч жолу видео тарткан, эсиңизде болгон болсочу. Кудай кааласа, бүгүн дагы ошол жерге келдик. Аябай көп нерселерди бул видеодо тартып көргөзөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар, лайк басып, комментарий жаза кетиңиздер, группадан группага тарата кетиңиздер. Добрынинская бул бир эле выход. Выходдон чыгып эле, пешеходдон өтүп туруп эле, оң менен мындайынан келгенде могу жерде гүл саткан жерлер бар, напитки, табак деп дагы турат. Мына могу кызыл эшиктен мындайынан киребиз, жүрүңүздөр. Парикмахерский деп дагы жазылып, эшик ачык турат. Эгер жабык турса, ача бересиздер, көп учурда ачык турат да. Шифаны тартабыз бүгүн, иншалла, жүрүңүздөр. Иштөө убактыларын дагы кененирээк айтып көргөзүп берейин. Парковкалар бул жерде бир аз кымбаттаптыр. Илгеркисинде 150 рубльдан эле, азыр мунусунда азыр коеюн десем, 380 рубльге болуп калыптыр. Ошого жакын карадагы парковкаларга коюп келе бересиздер. Биринчи эле экинчи этажга чыкканда эле сол жактагы Зайра агабыздын дүкөнүнөн башталык. Мына дары чөп саткан дүкөн. Жүрүңүздөрчү. Ассалому алейкум, кандайсыз? Жакшы да. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Соолуктар жакшы. Иштериңиз болуп атабы? Бизди аябай көп мекендештерибиз көрүп атат. Дары чөптөрдүн пайдаларын кыскача бир тааныштырып, эл менен амандашып. Ассалому алейкум, кыргыз элим, саламатсыздарбы, амансыздарбы, иштеп атасыздарбы, жакшыбы? Бизде жакшы нерселер келип калды дагы кошумча. Бисмилла деп. Бисмилла деп, мындай эмелер келип калды. Эгерлер, бул агабыздын статусун ар дайым көрүп турам. Эгерлерди Авитолордон чыгардыңыз а? Ооба. Орустар алып атабы? Алып атат, заказдар менен. Бул эмнелерге пайда экен? Бул простатит, геморрой, баягы көп шофер, машинада көп отурган адамдарга ушул жакшы пайда берет экен да. Тазовый жактарга ушунун пайдасы өтө Значит, жакшы. Айылда ат мингендерге кереги жок экен а мындай эгер да могу э? Даяр ат да, даяр ат, эшек дегендей. Жасалма московский аттын эгери. Бул жагы ошондой. Анан ошондой эле бизде ушул суук өткөндөргө, простатитке ушул моундай дарылар өтө жакшы, бул пайдалары жакшы. Өзүбүз да ичип жакшы болгонбуз. Анан бизге балалуу болбой, ушундан балалуу болом деп чалып, анан рахматтарын айтып, дагы башка бирөөлөргө да сунуштагандар болуп атат. Бул Иншалла. Баардык нерсе Алладан эми, бул Алладан, себепчи. иншалла, Ар бир себепчи. нерсе себепчисин кылыш керек. Ошондо курстарыңыз мындай лечебный наборлор барбы мындай Набор. сунуштаганга? Наборлор бар. Могу эртең менен, кечинде ичели, бул мазы менен. Бул бир айлык. Бул негизи суук бир айда эле өтүп калбайт экен да, бул 3 айга чейин болот. Ушундай сунуштайбыз, эртең менен кечинде ичет. Тыйынын айтың эми. Тыйындары ушул 3000 болот. Бул мазы бекер кошулуп. Мазы бекер. Подарка кылыпчы. Анан бул Зайра агабызда весь Россия боюнча, Кыргызстанга чейин жеткирип беришет. Почта Россиядан өзүңүздөр төлөп аласыздар тыйындарын. Чита делем, Питер делем ушундай дарылар баардыгынан көп жазып калып атпайбы, ошолорду жазсаңыздар болот демекчи. Так, ошондой эле бизде моундай эмелер бар, мисбактар Мисбактар. бар, мындай пастасы бар, чоң эти менен пастасы бар. Моундай чачы көп түшүп, чач түшкөндөргө жакшы жардам берет. Жакшы шампундар бар. Жакшы шампундар бар, баягы Таза болор. аралашмасы жок, таза. Тирпичак дейт. Мусулман эмесине туура келген. А ошондой эле моундай сахар болуп ооругандарга, анан ушундай организм очищение кылып, ушул жакшы жардам берет. Арыктайм дегендерге, анан жоон ичегин тазалайм дегендерге, геморрой болсо дагы пайдасы өтө жакшы. Ошондой эле мындай кызыл эмелер бар, эфедими паста, анан бул теке, моундай эмелер дагы, бул текелерден гана күчтүүрөөк. Булар эми баягы шашылыштагы, срочный дегендергечи ошо жакшы жардам берет. Үй бүлөлүү адамдар. Үй бүлөлүү адамдарга жакшы, эң жакшы эме да. Анан моундай иммунитет түшүп кетти дегендерге, геморройго жакшы мындай маздар бар, жарым сааттан бир саат чогулуп берүүчү. А моундай сигаретке жакшы эмелер бар. Сигарет чеккенге, ушуну таштаганга жакшы Кумар жардам берет. тутканда буну ичип коебу же себип коебу, кандай кылат? Эртең менен, кечинде кичинекей ложка менен ичип коет. Бул жакшы да, ушул витаминдер бар мындачы. Ошондой эле свечалар бар, бул простатитке, анан геморройго жакшы, буттар муздаганга. Анан замзам суулар бар, бал бар, анан чөптөр бар, мындай простатиттин, бөйрөктүн чөптөрү бар. Анан моундай эмелер бар. Чайлары бар. Чайлар бар. Анан баягы давлениясы түшүп кеткен, давлениясы көтөрүлгөндөргө өтө жакшы чөп чайлар бар. Боор майлууну биз көп жейбиз да, ушу боор ооруганга, БС, ушуларга жакшы алгы деген. Анан могу шимик болсо, могу омурткалар, анан сөөктөрү жакшы жардам берет. Бул грыжага дагы өтө сонун витамин да, бул натуральный витамин. Анан баягы арык болуп, ичинде курт бар эле, жеп атам, жеп атам деп баягы нааразы болгондорго ушуну тартуулайбыз. Кичинекейлерге дагы, анан чоң адамдарга дагы кете берет булчу. Ошондой эле гайморитке бар, мындай гайморит. Эффект болуп атабы? Эффект болуп атат. Бул баягы рахмат деп кеткендер, жакшы жардам берди деп кетип атат да. Ошондой эле бизде мында массажерлор бар. Наборлор бар экен. Набор, кайсы түрү бар, жогу бар. Могу бел ооруп атат, могу эме. Түздөгөнгө. Түздөгөнгө жакшы. Мындай женской, мужской бар. Комуздун баасын айтың. Комуздар бар. Комузга мында. Кызыккандар көп экен бизден. Комуздар эң Мен жакшы. бир эки чертип Комуздар. берейин эми силерге бир бөлүм бөлүмдү. Кызыгам бирок. Теми канча бул? Булар 8000, 10 000диги дагы бар, 15 000диги дагы бар, ар кандай. Анан бул кошулган эмес да, өзү эме, өрүк комуз да. Өрүк комуз. Өрүк комуз өтө жакшы жасалган. Доставка бар ошондой эле. Доставка бар. Доставка канча рубльден алса, метрого чейин жеткирип бересиз, үйгө жеткирип бересиз, кандай? Доставка бизде 2000ден жогору метрого чейин болот. Анан башка шаарларга да через почта кылып салып коебуз. Доставкаларын өздөрү төлөп алса болот да. Ич тартиптерин өзүңүз үйрөтөсүз. Ич Бул тартиптерин. Зайыр агабыз бул дары чөпкө келип калуусу бир кызыктай болгон, өзүнүн башынан өтүп, балалуу болбой көп кыйналып, анан кийин ушул Аллах Таала ушул себеп кылып, дары чөптөн балалуу болуп, ошондон анан бул нерсеге кызыгып, өзү билген нерсени элге үйрөтүп, ушундай иштер менен алектенет да ачык эле. Мына биякта ремендер бар экен, китептин түрү бар экен мына. Ремендер бар, китептин түрлөрү бар ар кандай. Биздин ошол бизнеске керектүү, анан эмеге керектүү, мына мусулман дининде пайгамбарыбыздын сүннөттөрү, Куран китептин өзү дагы бар, анан ушундай эмелер менен дагы бар да, ар кандай китептер бар. Сакалым жок, чачым жок деген нааразы болгондорго бул жакшы жардам берет. Эффеги чыгып атабы, кандай? Эффеги жакшы булардычы. Пайдалары да өтө сонун болуп атат. Ошондой эле сакал алыштар, набор вестер, бул арык адамдарга, семире албай жүргөндөргө ушул жакшы, геморройго, простатитке. Ошондой эле бизде бар ушул эмелер бар, массажерлор бар, духилер бар, сааттар бар. Бизде ошондой бир эме кылайлы деп атабыз, акциячы. Баягы 3000ден ашык акча ала турган болсо, монда сааттарды подарка кылып берели деп атабыз да. Биз эми ар бир эме реклама кылганда кошуп берип, анан ушундай нерселерди кылып эме кылып атабыз. Иштөө убактыларын айтпай калдык биз. Иштөө убактылары бизде ушул эртең мененки 9дан кечки 10го чейин болуп калат да бул жерде ушундай. Ишиңиз ийгилик, ар дайым колдон келген билгениңизди элге жеткирип жүрө бериңиздер. Туугандар, мен азыр көп эле мындай дүкөндөрдү тартам, ошол дүкөндүн видеосу бүткөнгө чейин өздөрүнүн номери болот, андыктан мындай скриншот кыласыздарбы, жаза турган болсоңуздар, жазып кайрыла берсеңиздер болот. Бул жактан дүкөндөрдү тарта алганда. Ишиңизге ийгилик, Зайыр ака, көрүшөбүз а. Жакшы болду. Ооба, иншалла. Мондай барсеткалары бар, шапкалары бар, ошол комуздун кичинелери дагы бар экен. Жаш балдарга бере турган болсоңор жакшы экен. Шифага кирелик, мусульманский магазин Шифа. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Иштериңиз болуп атабы? Муну бул жерге коюп алат окшойбуз. Биз көптөгөн мекендештер көрүп атат. Сүлүктөрүңүз эмне болду? Сүлүктөр коюп атабыз. Бул жактан биз бул жактан баштасак, мына жерде китептер. Китептерибиз көбөйдү азыр. Мына жаңыдан келди. Улуу пайгамбардын улуу ыйык жолу деген. Машалла. Мыктыбек Арстанбек жазыптыр. Өтө сонун китеп экен, жакшы китеп. Дамла, бул жерде азыр китеп көп экен. Баардыгы метродо көтөрүп жүргөнгө разрешениясы бар китептер да. Ооба, баардыгы Иншалла. разрешениясы бар Коркпой китептер. көтөрө бересиң. Коркпой көтөрө бере турган китептер булар, жакшы да. уруксаты бар китептер. Запрещенный китептер сатпайбыз. Намаз китептер бар, аялдар намаз китептери, бейишке татыктуу аял, Айша энебиздин китеби, Хадича энебиздин китептери. Бул жакта эркектерге керектелүүчү товарлар, товар для мужчин. Масылар келди, Масланы алайлык эле. Бул азыркы сезонго Египет эмеден келди, бул Пакистандан келди, пакистанский. Өтө мына чисто кожа, мынау фасондор да өтө сонун, ыңгайлуу тигилген. Бунун үстүнөн кроссовка менен деле кийсе боло берет экен. Ар кандай цветтер бар: серый цвет, зеленый, черный. Тыйындары же мына? Тыйындары 1200 рубльдан. Размерлери бар, а, полный? 40-размерден 43кө чейин бар размерлери. Анан мына жерде «Сила медведя», «Супер теке» деген дарылар. Ушулардын айтып кетели, булар мурда мындай кызыл этикетка менен чыкчу эле. Булар азыр подделкасы көбөйүп кеткени үчүн азыр мындай ак пломба менен чыкты. Ушу оригинал экендигин ушундан билет да адамдар. Мурда мына кызыл оригинал деп. Мындан ушундайлар көп тең, а? Ооба. Махинациялар. «Сила медведя» дагы подделкасы чыгып кеткендиги үчүн мунун дагы крышкасынын дагы пломбасынын ак болуп чыкты, чтобы айырмасын элдер билип алсын деп. Ошол бул жерде аялдарга керектүүчү товарлар, мына төрөбөгөн аялдар үчүн, бала болуш, «Шамбалажыты» деген бесплодие, анан арыктай турган дарылар мына полкадагылар. Чач боегон хыналар бар, баардык түрлөрү бар, ар кандай размердеги шампуньдар бар, замзам суу. Анан мына жерде «Мохилхин» деген, мекке жаңгагы деп коет экен. Бул дагы бала болбой аткандар үчүн бир штугу 450 рубльдан. Бул кандай, ичиш тартиптерин көргөзөсүң, ичет буну? Ооба. Лимонго окшош болсо керек менимче, а? Чайга теркадан өткөрүп, майдалап туруп, анан кийин кайнак сууга салып, настойка кылып ичет экен да. Анан бул жерде детский товарлар: омега 3, омега Д3, черный тминдин капсуласы омега 3си менен, самындар, кожага керектелүүчү черный тминдин масласы, капсуласы, баардык түрлөрү бар. Анан мына жерде жаңыдан чыгып келди «Махабат чай» деген. Опа. Өтө сонун чай экен, ичкиң эле келе берет ичсең. Бул кандай, бул ароматпы? Аромат, анан нервти успокоить этет экен да. Э, машалла. Баш ооруга, ден соолукка пайдалуу. Тыйыны 800 рубль экен. 800 рубльдан, 200 грамм экен. «Махабат чай». Муну үйлөнө тургандар ичиш керек экен, а, тезирээк үйлөнүп кетет. Бул жакта арабский духилер, 50дөн ашык түрлөрү бар: «Наркотик», «Антонио Бандерас», «Молекула 2», «Молекула 1», «Молекула 9» дегендер бар. «Молекула пачули» дегендер дагы бар, «Фирдаус». Опа. Популярный «Эскат С» деген, ушу популярный духилердин баары табылат ушул жерде. «Фантазия» дегендер бар. Таза да булар, а, оригинал? Булардын баары таза, оригинал. Мына немелерди куюп беребиз флакондорго. Анан бул жерде чач түшкөндөр үчүн дарылар бар, жөтөлдүн дарылары, мына бутка, бут тердегендердин дарысы дагы бар мына жердечи. Бут тердеген, антисептик, бутка чачып коет экен, өтө пайдасы жакшы экен. Мына колтук тердегендерге, анан денени тердегендерге женский мускулдар бар. Наборлор бар экен, а, баягындай. Пасталар. Анан бул жакта «Алтын тамыр», «Миң жашар» деген дарылар келди Кыргызстандан. Анан могу эме келди, Египеттен чыгат экен бул бал, мед из черного тмина. Черный тмин, кара зирени гүлдөгөн убакта жыйналган бал экен да, лечебный, өтө пайдалуу экен, аябай. 1000 рубльдан сатылат. «Кучала малхам» деген келди, жаңыдан чыгып келиптир «Кучала малхам». Малхамдын үч түрлөрү бар. Ошол суставтарга дарылар. Анан бул жакта хиджабтар аялдарга. Хиджабтар, барсетка. Турецкий хиджабтар келди. Анан бул жерде кечээ жаңыдан келди мына двойка, жаңыдан хиджаб кийип аткан карындаштарыбызга ар кандай расцветкалар бар. Калың экен, а? Калың, зимний, осень, зима да булар. Анан баардык размерлери бар ар кандай. Бул жерде жеңе кем деле болот эле, э, биякта? Ооба, мындай зимний көйнөктөр келди, турецкий. Узун. Ооба, трехнитка деген материал экен ушундай. Ар кандай цветтери бар мындай. Анан мындай барсетка, жайнамаз дегендер да бар бизде сатылып атат. Сумка, жайнамаз. Сумка, жайнамаз. Ичиге бир нерселерден сала бересиң, э, туугандар. Ооба, сумка болуп калат экен мындай. Өзгөчөрөөк экен бул. Мына мындай сумкага асынып жүрө бересиң. Анан мына жерде сумка чөнтөгү бар мында. Документ салган. Документ салып койгон. Бул жагына дагы телефон, дагы бир нерселерди, зарядник салып көтөрүп жүрсө болот экен да. Барган сайын уже ар нерселер чыгып атат. Ооба. Да, бул түрү жөн эле жайнамаз эле. Уже сумка, жайнамаз, ооба. Тыйыны канча мунун? Мунун тыйыны 2300 рубльдан. Анан доставка боюнча сүйлөшпөппүз. Доставкалары 1500дөн жогору соода кылса, заказ берсе, метролорго чейин бесплатно жеткирип беребиз. Баардык метролорго, анан Россиянын баардык шаарларына доставка кылабыз. Почта Россия менен сиз деле? Почта Россия. Анан кененирээк маалымат поисковиктен «Шифа» деп эле издесе, биздин сайтка кирет. Сайт бар. Сайттан баардык шаар, Россиянын баардык шаарларынан заказ алып, доставка кылабыз. 1100 экен, аябай сонун килем сыяктуу мындай жай намаз, аябай сонун. Чыркап намаз окуйсуң, иншалла. Бирөө жарым намаз окушуна деле себеп болуп каласыңар, подарка кылсаңыздарчы. Анан хижама бул жакта. Көбүсү тортко караганда ошол жакшы, пайдалуураак. Бисмилла. Биякта хижама кылып койдуңузбу? Ооба, бул жерге келип эле сүйлөп коеюн. Чакка, ооба. Бул жерде хижама жасайбыз, зимний эметип койдук. Хижаманы аялдарга аял киши жасайт, эркектерге мен өзүм жасайм хижаманы. Анан детский хижама дагы бар, жаңы төрөлгөн наристелерге кыйма жасайбыз, чекме. Анан комплексный хижама жасайбыз. 2000, азыр 50% скидка кылып атабыз. Комплексный хижама 2000 рубльга, анан обычный эле мындай эле бир ооруга хижама жасап коюп, 600 эле рубльга жасайбыз. Баардык шарттар бар, мына кушеткаларга антисептиктерди колдонобуз, перчатка кийип, пайгамбарыбыз көрсөткөн тартипте хижама жасайбыз, иншалла. Ишиңизге ийгилик. Рахмат, Алла ыраазы болсун сиздерге дагы, сиздерге, иштериңизге ийгилик. Элдин кызматында боло бериңиздер. Иштериңизге. Машалла. Биз мындагы бир катар тарта берелик анда. Салам айтып койсоңуз болот мекендештер. Салам алейкум, Кыргызстан Тааныган билгендерге. мекендештерге. Жакшы жерлер экен мына жерде, кийимдер сапаттуу экен, алып кийиңиздер. Компактный жер да биякта. Компактный жер экен. Салону Хижама бар, бар, жок бар экен, авиакасса. Ишиңизге ийгилик, ата. Майли, көрүшөбүз, кудай кааласа. Бул жерде авиакассалар көп экен, туугандар. Кайсы бирин көргөзсөм, көп да авиакасса биякта. Кандайсыздар? Өзүбүздүн тойбостор мына. Тойбостун балалары канчадан, жеңе? 300, 350, 400дөн. 300, 350, 400дөн, а? Изеңизге кадап аласыз, а? Так. Ооба. Куйруктар бар экен мына, соленый куйруктар, сэндвичтер бар экен мына. Нандар. Жеңиңиз бул жерде манты дагы жасап келип сатат экен. Азыр мантысын жедик, аябай сонун экен манты. Эл менен амандашып. Саламатсыздарбы, куш келиңиздер биздин Нукура магазинге. Бүтүн Кыргызстандын продукциясы бизде. Баалары менен өзүңүздөр көрүп таанышасыздар. Таанышсаңыздар болот. Доставка барбы, жокпу силерде? Доставка бар, 1000 рубльден жогору метрого чейин жеткирүү акысыз. Бул өздөрүнүн номерин уже мен коюп койдум. Скриншот доставка кылсаңыздар болот. Өзүбүздөн жейлик, туугандар, ачык эле. Натуралдуу, Кыргызстандан келген, 4000 километр арыдан, кудай кааласа. Жеткирүү акысыз болгон менен, бирок биз кээ бирде адреске чейин жеткирип берип коет атабыз, баягы көңүлдөрүнө карап. Уже бизде постоянный клиенттер дагы бар да. Ошолор заказ кылганда үйүнө чейин алып барып берип коюп атабыз. Бекер эле болуп калат ал. Ооба, бекер эле. Киргенде эле оң жакта мен биринчи каяка барып, калпак көзүмө көрүнүп турган болуп калды. Калпак жараштырып, ушул жерден калпак алдым мен. Калпактардын баалары канчадан, жеңе? 500дөн баштап 1500ге чейин. Тигилишине, анан материалынан разница бар. Накта. Кийизби? Могул кийиз. Булар кийиз. Кийиз. Мына желектерден алсаңыздар болот бул жерден. Ооба. Чакан. Көбүнчө машиналарына, офистерине койгон алып кетишет же болбосо подарочный кылыпчы, мындай Кыргызстандын орустар менен иштешсе. Ооба. Күрүчтөрдөн баштайлык, күрүчтөр азыр Кыргызстандан чыкпай калды. Баалары дагы кичине кымбаттап калыптыр. Ооба, Кыргызстандан күрүчтү баягы экспорт болбой атат дейт. Бул өзгөн күрүч. Өзгөн күрүчү. Өзгөндүн зарча деген күрүчү. Жакшы жери, былтыркы сакталган күрүч. Биз өзүбүз прямой поставщиктен алдык. Жалал Абадтын, бул Кара Дарыясынын күрүчү. Бул өзүмдүн күрүчүм экен бул. Анан кичине Бул дагы прямой поставщик. Сынып калыптыр, бирок мен ачыгын айтайын деп калайынбы. Өзүбүз күрүч эгебиз да биз. Биз зорго алдык буну. Түз поставщиктен алынды бул дагы. Өзүбүз алдырттык. А бул нават, дуру нават. 300 килограммы. 300дөн. Бөлүп деле, мисалы үчүн, биздин жайгашкан жерибиз офисный вариант болгон үчүн кичине кичинеден кылып, эки адамдык, үч адамдык кылып алып кете беришет. Ошого бул жака тартып дагы койгонбуз и бул жагына свободный дагы кылып койгонбуз. Ошондой эле фрукт, сухофруктылар, кургатылгандар. Мындай кылып салып койгонубуздун себеби, бул жерде жалаң документ жасагандар, авиакассадагылар болгон үчүн ушундай салып алган удобный. Чөнтөккө салып жетелет метро. Ошолорго. Московский вариант, жеңе, бул. Ооба. Жакшы эле. Кааласа килограммдап деле тартып бере беребиз. Анан күрүчтүн баасын мен айтып коеюн. Өзгөн күрүчү 320дан экен. Өзгөн күрүчү, девзира күрүч. Могу аланга Кара Дарыяныкы 320 экен. Баткен девзира дагы бар. 326 эле, баары бирдей эле цена. Көп жерде көтөрүлдү дейт, бирок биз баягы прямой поставщиктен алганыбыз үчүн арзаныраак койдук азырынча. Ак кантар, чай, чайдын түрү бар экен. Бүт Кыргызстандын эмеси. Анан биз көбүнчө бул жерде баягы жаңыдан иш баштап, жаңыдан эме кылып, каерге койсом, эмне кылып сатсам болот, эмне кылып өнүксөм болот дегендерди биз каршылыгыбыз жок, алып кел дейбиз. Мисалы үчүн, могул бир эженин тааныш устазасынын чайы, махабат чайы деген, көп түрдүү, көп чөптөрдөн жасалган чай экен да. Кыргызстандан жасалган? Жок, кыргыз эже ушул жерде жасаган. Бияктан жасаган. Биз көбүнчөсү ошол алып келип кое бериңиз, сатып көрүңүз деп эме кылабыз да. Айылдан эле негизи чөп бөптөр бир нерсе, чай ичсең деле боло турган немелер көрүп. Гигот бар экен тоодон. Мурун ата бабаларыбыз ичкен да гигот көк чай ордуна. Мен билген ошол гигот эле тааныш чөп экен. Анан кесмелер бар экен. Талкан болмогонуңуз эмне? Талкандын бул эме, буудай аралашканын, бул болсо ошол Шоро компаниясыныкы даяр. Беш бармак, жаймалар бар, макарондор, китлаптар. Булардын баалары жазылуу, бар жогу 150дөн баштап 200 сомго, рубльге чейин. Эгерде эме кылса, ким чучук алып, ошосуна эмне жегилери келсе, мисалы үчүн, кээ биркиси жайма, Таластын жаймасы дейт, кээ биркиси Жалал Абадтын беш бармагын алышат. Эгерде 2 килограммдан жогору алышса, биз подарка беребиз бир эмени, жайманычы. Жайманы. Маштар бар экен, ноокаттар бар экен. Маш, нокот, нокоттун эки түрү. Күрүчтүн деле түрү бар экен. Күрүчтүн, ооба, бул Баткен, Өзгөн, Жалал Абад. Мына күрүчтүн баалары ошо 320 дейбиз, Баткендики. Бул деле. Бул баанын көтөрүлгөн себеби 300, 280, 300 болчу. Баанын көтөрүлгөнү бул сомго байланган товарлар да. Сом менен алганыбыз үчүн бир аз кымбатыраак келди бизгечи. Туура эле. Куруттун түрлөрү, мен мындай жакындан көргөзүп, бул курут сүйгөн биздин бир туугандар аябай көп экен да. Курутту сүйгөндөр көп экен. Мына караңыздар, ох ох, зуугу башкача да. Куруттун зуугунан жыты тартып турат. Бул жерде 10го жакын түрү бар. Ышталган курут бар, топоздун куруту бар. Могу топоздуку. Ооба, калемпир курут бар, райхан курут, анан чөбөгө курут бар, анан эзме курут. Буларды дагы 100 граммы, 100 граммы ошол өздөрүнө карап алып кете беришет да. Кааласа, пакетке кылып салып коебуз, эгерде килограммдап алам десе, ошо килограммдап салып бере беребиз. Доставкага деле кошуп салып жеткирип бере беребиз. Тайфундун баалары канчадан? Тайфун 70тен ошолор. Тайфун бул Москвада хит боло турган болду бул. Ооба, хит болуп кетти. Бул жанагы пахтага себет элек муну илгери. Ооба. Бул жерде ошол доширактар бар экен. Кыргызстандын алкониси, ошо Кыргызстандын алконисин сагынгандар үчүн. Бул өрүк, өрүк Баткендики. Ооба. Кандик. Гүлботолорду. Гүлботонун үч түрү бар. Көргөзөлүкчү, ушундан көбү кызыгат экен да. Бул канча тыйыны? Биз пакет коюп койгонбуз атайын, 100 рубль, 50 рубльдук кылыпчы. Анан муну жаңы кошуп көрдүк, бирок ошонун эмеси талап кылгандар көп экен. Мен өзүм жебеген үчүн. Бул жерде арчалар бар экен, а? Бул Алайдын арчасы. Жети дубандын товарларын алып келгенбиз бар жогунан. Бул балдарчы, бал? Бал бул Алайдын будалыктыкы. Бүгүн келди, ошон үчүн жайгаштырып жетише элекпиз. Аябай даамдуу. Биринчи өзүбүз Кыргызстанда жеп көрдүк, андан кийин кечегинде келгенде 5 килограмм сатып көрдүк. Мен ошо 2 жума алдын келгенде жолдошуңуз берди эле, ошол балдан болсо аябай сонун анда. Мынодон бергендир да. Жок, мындай суюк эле ал. Анда ушудан бериптир. Жыты башкача. Бул дагы будалыктыкы. Анан могу жерде вареньяларды, аджикаларды көргөзөлүк. Могу нан өткөзгөнгө, саар кеч жегенге Балшириндин вареньялары аябай көп экен. Балшириндин бул облепиха, чычырканак эме вареньясы. Азыр уже мына күз келгенге иммунитет алмашып атпайбы, слабыйлашканда иммунитет көтөргөнгө деп өзүбүз ичип көрүп биринчи. Чай кошуп ошону. Ооба, чай, набат кошуп ичип көрдүк. Бул Балшириндики. Бизде салат, вареньялардын көп түрү бар, аджика, эме, приправалар. Ошонун арасынан өзүмдүн апам менен кайненем, алар кылган дагы бар. Жаап жөнөттүбү? Ооба, биринчи кайненем кылды, уже мага апа да, апам, эки апам кылып берди мынакей. Ачуулугу кандай болуптур? Ачуулугун, мисалы үчүн, нан тийгизип. Мыного алып кеткен адам кыйылып алып кетти эле, кайрадан келди, ошонуңуздан калбай калбасын депчи. Жакшы да, нан тийгизип жесең, Кыргызстанда иштеп. Ооба. Ошо белгилеп койгонбуз: ачуусун ачуу деп, томатын томат деп, салатын салат деп. Ошол жактан эле апамдар. Баларычы, балары мунун? Балары 350дөн 450гө чейин, 2 литрлигин 749 рубль кылып коюп койдук. Себеби ал жакта жасаган мээнети арзанга түшкөн менен, биз эме бул жактан алып келиш жол киреси, анан эң жакшысы өзүбүздүн продукциялар. Эмеде, мындай огороддо, теплица эмес, анан подарочный кылып дагы алып кетип атышат. Орустар көп алат. Орустарга жок, кыргыздар эле орустарга подарка кылабыз деп алып кетип атышат да. Ошондой эле биздин сүмөлөктөр, сүмөлөктү баарыбыз билебиз да. Могулоруңуз кандай экен? Бул дагы чычырканак, облепиха, ошол эле эменин кичинекей эми аркылын чоң, кичине кылып коюп коебуз. Бул жак суусундуктар Кыргызстан чыгар, эме, Кыргызстанда өндүрүлгөн, баары жогу эле Кыргызстандын продукциясы, витаминдерге бай жарма, шоролор, нитро, ошондой эле. Ал дагы Кыргызстандын рулети, каймак, сармай. Сармай Кыргызстандын сармайыбы? Кыргызстандын сармайы. Каймак э? Каймак кыргызстандыкы эмес. Бул жактыкы. Бул жактыкы. Ошондой эле тойбоз колбаса и мына Беловодский, баарыбызга белгилүү болгон масло, аябай жакшы кетет, анан жакшы дагы качествосучу. Ошондой эле чучук, өзүбүздө чучук дагы. Көргөзөлүк э. Чучукту көргөзөлүк. Мына жерге биз экиге бөлүп койгонбуз, эки кыргыз бала жасайт, бири нарындык, бири оштук. Ал дагы ошо эки кыл кылып койгонубуздун себеби, кайсынысын эме кылса, алар дагы туура келсе ошону. Ушул жерде өздөрү цех ачып, өндүрүп атышат экен да ошого. И ошондой эле манты дагы, Нур Роза, чучпара дагы, пельмен дагы ошол кыргыз бир таксырдыкы. Ал дагы үйүндө адал, анан колго тууралган. Биз биринчи өзүбүз жеп көрөбүз, андан кийин сатыкка коюп, мындай сатайлык дешсечи. Анан бул уголокту атайын жасап койгонбуз, себеби магазинге, мына дүкөнгө киргендер кайсысы оң болсо алып кете берсин деп. Дары чөптөр бар экен. Дары чөптөр бар. Жыт мына киргенде эле могу жерде специялар бар экен. Специялар бар бул жерде дагы, тамакка кошо турган. Еще мындай помидор кактарды атайын апамдар жасап салган. Атайын э? Ооба. Домашний экен. Пока биздин поставщиктер өзүбүздүн ата энелерибиз болуп атат. Жакшы эже, поддержка кылган жакшы. Ооба. Жакшы, ишиңиз ийгилик. Рахмат. Эмнелерди айттык дагы? Полный эле айттык а, семечка, көп нерселер бар экен. Инстаграмыңыздар барбы? Бар, Инстаграм, Нукура Кейдж деп кирет, бул жакта Инстаграм бар. Чыккандан кийин эле могу жерде хиджама жасаган, массаж жасаган бир туугандарыбыз бар. Мына 17-номер, мына номурлары, кирип таанышалык. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Келиңиз, эге, келебиз. Туура эле келип калдыкпы? Ооба, келебиз, эге. Бизди көптөгөн бир туугандар көрүп атат. Бул жакты тартканга болотпу же? Жок, тарта бериңиз. Тарта беребиз э? Боло берет, эке. Кош келипсиз, эке. Хижаманы түрүн кылат экенсиз, массаждан кылат экенсиз. Массаж. Эл менен амалашып, толук айтып бересиз, тыйындар канча, эмне болот, кандай? Эң биринчиден, ассаламу алейкум Муз Кабардын көрөрмандарына баарына. Биз ушул метро Добрынинскийге быйыл 3 жыл болуп атат, ушул жерде иштеп атабыз. Хиджама, массаж, мындай фитобочка, мануальный терапия жасайбыз, костоправ, ушундай. Бул акабыз деле сыныкчылык жагынан дагы дең э. Бул акабыз белинен остеохондроз бар эле. Бүгүн бешинчи процедурасы. Абалыңыз кандай? Бир эки ооз сүйлөп бере бересизби, ака? Кандай болду? Башты көтөрүңүз. Жылыш жакшы, жылыш, конкретный жылышчы. Кандай болду, ака, сизде? Оорубай калдыбы? Вообще жакшы болуп калдым. Эмне болду, кармап калдыбы катты? Бел биринчи жолу да кармап калды да. Азыр кандай, ака? Результат азыр жакшы болуп калды, басып. Жыргап калдыңыз? Жыргап калдым да. Бул куттарга дагы коет экенсиңер мындай. Бул хижамабы азыр? Жок, бул магнитный массаж. Бул биринчи жолу көрүшүм, бирок ачыгы мен ошол. Бул магнитный массаж, бул ошол сууктарды и мындай. Тартып алабы өзү? Ооба, ушундай могу белден ушундай нервтер кеткен, ака. Бул акабызда дагы суук деле өткөн эле, ошол сууктарды деле чыгарышка бул дагы жакшы жардам берет. Бул тыйыны канча болот? Бул акабыз только фитобочка, массаж, мануальный терапия алат, только могу бел ооруга эле лечение. Канча болот ошонуку? Бул акабыздики 1500дөн болот да. 1500дөн? Ар бир процедурасы 1500дөн болот, анан. Фитобочка, хижаманы алам десе, массажды кошуп алам десе, канча болот? Ошо фитобочка ичинде массаж болот и мануальный терапия. Ушул баардык массаждар деле болот. Машалла. Аппаратный массаж болот, ручной и мындай магнитный. Мен кызыгып калдым. Мен бир күнү секин келем мен дагы. Бул нервтин баары буттан кетет дейт го, а? Ооба, ушул. Кылыш керек экен да муну. Ооба, нервтерге эгер суук өткөн болсо, мындай нервтердин суугун деле тартып алат булар. Хижама. Ооба, ушу грыжа, остеохондроз, протрузияны лечение кылабыз. Полный. Ооба. Сиздин иштөө убактыларыңыз кандай? Биз эртелеп саат 10дон кечки 10го чейин иштейбиз. 10дон иштейсиздер. 10дон 10го чейин, ооба. Бул жер күтүү залы, бул жерден только бул мужской жер экен да, туугандар. Бул жакта дагы дарылар бар. Дары чөптөр, а? Ооба. Простатит үчүн, ошондой эле иммунитетти көтөрүш, геморрой, ооба. Мына мындай массажный аппараттар деле бар. Тыйыны канча муну? Бул 2,5 миңден, ака. Бул полный насадкалары бар, аябай сонун массаж. Мен көп эле тартып жүрөм го. Бир алып алыңыздар, бир могу машина сашында жүргөндөр, алыс сапарда көп жүргөндөр кармап туруп эле тарс тарс мындай кыласың, болду, жыргап каласың, укалап кой деген нерсе жоголот. Мен өзүмдө дагы жоголду, үйдө бар да, мен дагы алып койдум. Ооба, ушул Музкабардын атынан келсе, ушул аппаратты дагы 500 сом скидка кылып беребиз. Машалла, 1,5 болуп калабы? 2000ден. 2000ден, а? 2000ден. Мына ушундай могу жерде вазелиндер, ушундай дары чөптөрлөр бар экен. Ооба, үчүн, сакал чыгарыш үчүн баардык түрлөрү бар экен, текелер деле бар, күч алат. Сертификаттарын көргөзүп коелук. Мына окуган неткен адамдар ушул жерде кызмат көргөзөт. Ишиңизге ийгилик. Дагы бир жолу номерлериңизди калтырып койдук, скриншот кылып WhatsAppтарга жазыңыздар. Заранее чалып келиш керекпи сизге, кандай эже? Ооба, чалып туруп, запись менен болот экен. Запись менен, а? Ооба, запись алса жакшы да, мындай эч ким болбойт, бир өзү менен эле иштейбиз дагы көбүрөөк, ооба. Болуптур, анда көрүшкөнчө. Бир күн келем, бирок могу кызыгып калдым. А 1-2 күндө чыгарам. Салам палам айтасызбы? Сиз көрмөй калдыңыз да, бирок жүзүңүз көрүнбөй калды. Жүзүм көрүнбөй. Жүзүңүз көрүнбөй калды. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.